Саламатсыздарбы. Бүгін біз шрифт менен иштейбиз. Кантип шрифтти орнотуп алабыз жана ошондой эле локальный сеткадан кантип орнотобуз. Так, биз программабызды ачабыз. Бракфетибизде биз бул жакта MyWeb'те жазган коддорубуз бар, мурунку. Азыр биз муну башта ачып алабыз. Так, практиканын ичинде бизде MyWeb бар. MyWeb'тен индексибизди ачып алабыз. Так, биз бул жерде көрүп тургандай эле, бул жерде HTML менен CSS бар. Болгону ушул тексттерди биз кантип башка шрифтке өзгөрткөндү бүгүн үйрөнөбүз. Бул аныктан биз Google Fonts деп издеп алабыз. Google Fonts болгону. Ушул сайтка киргенде бул жерде категория бар. Категорияны тандасак болот. Бизге бул жерде language'ке биз кириллицаны тандалабыз. Себеби биздин кыргыз тил, эле орус тилге булар браузерибиз окулуш керек, ошон үчүн биз кириллица шрифттерин алабыз. Сөзсүз түрдө бул кириллицаны тандалабыз. Ошондой эле мына биздин жазган тексттерибиз кандай бир түскө өзгөрүүсүн кааласа ушундай шрифттер бар. Так, биз үчүнчү шрифтти алып тура эле. Так, Монсерраттын бул жерге эми бизге кандай функциялар керек? Бизге биринчи эле бул жерде көрсөтүп турат. Бул 100дүк размери. Так, мен бул жерде өчүрүп салайынчы. Так, азыр сиз үчүн керек болсун. Бул жерде мен 100 бөлүмчөнү тандасам, 100ды алам. 100дөн кийин шрифттин чоңурагы 300. Так, 500 и өзүбүз каалаган шрифтти алсак болот. Бул жерде 700. Бул плюсту басабыз бул жерде. Weight select families. Бул жерде биздин шрифттерибиз бар. Бул шрифттерди кантип алабыз? Бул жерде өзүнүн Zerweb бөлүмчөсү бар. Бул биринчисин эмес, бул экинчисин алабыз. Бул шрифтти copyright этип алабыз. Copyright этип алып, эми өзүбүздүн Brackete'ибизге киребиз. Brackete'де бул жерде линкте көрсөтүлүп турат. Так, биз бул жерге жаңы чабыз. Так, биз буну орнотуп алдык. Линк автомат түрдө эми бизге CSS-бизди кереги. CSS ачыш үчүн биз так, бул бетке биз CSS-бизди бул body бар. Так, бизге эми кандай керек экен? Бул жерде көрсөңүздөр болот. Бул жерде алдында дагы бар. Бул жерде CSS алабыз. Бул жерде font family-нын ордуна мону алып алат экенбиз. Copyright этебиз. Жана ошондой эле бул жерге body мону font family-нын ордуна орнотобуз. Font family, Monserrat, sans serif сохранить этебиз и бул жагыбыз индексле. Так, бул жагыбызды дагы сохранить этебиз эми. Браузерден текшерип көрөбүз. Так. Бул жерде көрүп тургандай эле, мынеке, салам дүйнө уже автомат түрдө биздин шрифтибиз өзгөрдү. Кыргызстандык республика, Борбордук Азия. Ошондой эле достор, дагы бир көңүл бурсаңыздар болот. Биздин бул жерде өзүбүз каалаган бир виджетти койсок болот. Бул жерде 100, 300, 500, 700 бар. Эми биз могул текстти өзгөртүш үчүн, могул салам дүйнөнүн тайтлга ол жерде тайтлдын эле. Так, бизде тайтлда дагы, по-моему, мол бар эле. Себеби биз өчүп салыпбыз. Так, font family бар. Эми биз бул так, биз тамганы могул салам дүйнөнү кичине 100дүк шрифтте жазабыз келет. Бул ничке деп коет. Шрифттен 100, 200, 300 могул болсо бир 500дүк. 700дүгү bundan дагы кандай чоң десек болот. Так, эми биз бул жерде тайтлга код жазабыз. Так, font widget. Биз бул жерге 100дүк орнотобуз. Эми көрөбүз. Вот. Салам дүйнө деген уже автоматтуу түрдө эң эле кичинекей размерине алмашып калды. И ошондой эле эгерде бизде бул жерибизде линкке улап алдык да, автомат түрдө полный шрифтти. Эми биз бул жерде эгерде 100дү алып сала турмусак, бул жагыбыз иштебей калат. Себеби бизде бул автомат түрдө бири-бирине уланышы керек. Эгерде мен могул жерге text allocation биз бул жерге эгерде 500 кылып жаза турган болсок, бул ушундай форматка алып келинди. Так, бизде font widget бар келе. Так, font widget өзүнө калтырып көрөбүз. 700 тура берсин. Вот, 700. Эми биз дагы бир шрифтке, мисалы мага бул жерден дагы бир башка шрифт керек, бир коозураак. Ошондой эле мен именно ошол салам дүйнөнүн өзүн
өзгөртүшүм керек. Ал үчүн мен давайте бир жакшыраагын алып көрөлү. Жакшыраак шрифт алып көрөбүз. Анан айта кетчү нерсе, эгерде сиздер ошол жазып жаткан текстиңиздерди эгерде кандай бир латын тилинде жаза турган болсо, мындай бул латын тилин дагы кошо окуп кете берет. Мол текстти бир өзгөчө текст алып көрөлүчү. Мол текст кандай экен? Давайте ушуну могу орнотуп көрөбүз, салам дүйнөгө. Бул жерде мол плюс эле басабыз. Кайра эле бул линкти көчүрө алабыз. Бул жерде көңүл бурсаңыздар болот. Бул жерде жанагы биздин шрифтибиз менен бул жерде болгону плюс эле бөлүмү бар. Ошол эле шрифт бизге автоматурда Rubric, Molchart, Display. Так, мен адашпан, по-моему, мен адашыпман. Себеби бизге мен жана немени өчүрүп салыпмын эле. Ошон үчүн кичине кыйыныраак болуп калат. Азыр сразу ондо коебуз. Катабызды так Montserrat. Montserrat'та биз жана 100 алганбыз, 300 алганбыз. Бул италикти билебиз, шрифтибиз мондойдон кетет. Так, ошондой эле биз 500 и 700-дү дагы алганбыз. Так, 700 алынган. Эми артка кайтабыз да жанагы шрифтке түшөбүз. Что мен адашып калыпмын. Кечиресиздер. Так. Биз бул жерде ар кандай тексттер бар экен. Бул принимаемого внимания, бул уже шрифт бир өзгөчө. Красивый десек там болот. Так, биз ушул шрифтти алабыз. Бул шрифт алыш үчүн болгону бул жерде плюс бөлүмчөн басабыз. Бул жерде автомат түрдө эми көңүл бурабыз. Бул жерде карайбыз. Азыркы эле жанагы эле линкибиз бар. Биз индекске кошконбуз линк. Бул жерде көрөбүз. Бул жерде эч кандай өзгөрүү жок. Бул жерде Montserrat и плюс бул жерде Family Rubric Mol деп кошулат. Mol шрифтин аты. Ушуну эле алабыз кайра эле. Копировать этебиз да. Мол ушуну эле өзүн эле кайра эле жанагы эле баштан бастайт этебиз. Вот. Уже жанагы 500 бар и плюс бул жерде Rubric Montserrat кошулду. И ошондой эле дагы алдына чөз. Бул жерде биз биринчисин жаздык, Font Family Montserrat алганбыз. Эми биз алдындан Font Family Rubric дагы кошуп коебуз. Ан үчүн биз бул жерге орноттук. Бул жерде Font Family алдына жазбайбыз. Биз болгону мол тайтлга жазабыз. Себеби биздин текстибиз бул салам дүйнө тайтлда турат. Вот, тайтлда. Так, ан үчүн биз Font Family алып туруп эле бул жерде Rubric Montserrat кошобуз эми. Вот, салам дүйнө уже мындай шрифти өзгөчө болду. Калган тексттер болсо, жанагы биз биринчи салган текстте Montserrat'тагы эле шрифттер. Себеби бизде башына body'ге берип атпайбыз, Font Family менен Montserrat берип атабыз. Эгерде биз буну линкти кошпой туруп эле буну өзүн берсек, бул иштебейт. Себеби биз через Google Fonts'ун жардамы менен ушундай кылып жазып жатабыз. Бул нерсе боюнча дагы көп сабактар эмес, көп сайттар менен дагы таанышканда ошол көбүнчө ошол Google Fonts менен колдонобуз. Себеби бул Google Fonts өтө ыңгайлуу. Сразу эле алып өзүбүзгө жаккан шрифтти алып туруп, сайтыбызга подключение кылабыз. Так, эми бизде экинчи эми биз локальный сетке биз бул шрифттерди кантип коебуз. Эгерде бул биз без ссылка, биз өзүбүз бир ссылканы бир шрифтти кое турган болсок, ан үчүн биз мен азыр мага звонок болуп калды. Так. Алло. Так, стоматология. Так, эми биз бул жерде мен Web Fonts деген ссылка бар. Бул Web Fonts Pro деген бар. Бул жерден биз өзүбүз кириллицага ылайык боло турган шрифтти көчүрө алайлы. Так, бул жерде рублевый шрифт sans serif. Бул жерде карасаңыздар, бул уже кириллица бар да, бул уже көтөрө алат. Так. Так, давайте биз мол шрифтти алып көрөлү. Или давайте мол плюс басабыз, как дейт. Плюс басабыз. Google Fonts дейт бул. Google Fonts мест өзгөчөрөөк шрифт алып көрөйүн дедим эле. Шрифт запрещения.
Так, брусовый шрифт. Вот, мол шрифт алайлым, ол өзгөчө экен, времен. Так, плюс басабыз. Плюс баскандан кийин бул жерде скачать шрифт басабыз. Кийинки бетке өттү. Дагы бул жерге алдына түшүп туруп скачать времен деп туруп, бул жерде өзүнүн рекламасы бар. 43-42 ошонун кичине күтө турабыз. Slider.com. Так, күтө турабыз. Так, 11-12. Бул жерде азыр мол бүткөндөн кийин бул жерде не хочу делиться басып туруп, и скачать басабыз. Скачать басса уже бизге фонд бул жерге локальный деп коет. Так, фондту алабыз. Так, окей. Бул жерде бизде фонтубузда мынеке. Биз эмнени алабыз? Бул жерде времен WOFT и WOFT 2 алабыз. Себеби булар WOFT мурда болчу эле, азыр уже WOFT 2 болуп калды. Бул бардык браузерде биздин шрифтибизди окуй алат. Так, ал үчүн биз эми өзүбүзгө бир бул жака бир папка ачуулайлы. Так, андыктан биз бул жерге фонтко тийишелүү бир папка ачуулайлы. Давайте fonts деп коелу. Fonts шрифттер. Так, мен ачкан экенмин. Так, по-моему, ачкан болчу экен. Так. Турайлы дагы, башына ачайлычы. Так. Fonts колсо эми биз бул жерде WOF бар. И ошоно bold деген уже бул уже тамгалары чоң болуп кетет. Бул bold алдык. Ушул жерде давайте бул жака алып туруп ставить этебиз. Бизде уже локальный сетибизде уже шрифт бар. Биз бул шрифттерди кантип орнотобуз? Так, биз бул жерге body'ге биз жаңы ачалабыз. Бул жерге биз собачка font face. Так. Font face'ге биз font family'га биз так, биздин шрифттин аты эмне экен? Так, времен, так. Времен деп турулу бул жерге. Времен. Давайте биз өзүнө даштык. Так. Времен. Так, времен. И алып бул жердин алдына. Так, src. Так, давайте мындай кылдырайлы, силерге жакшыраак көрүнсүн. src. 2 точка. Андан кийин URL'дан ичине биз биздин азыр папкабыз, ошондо биз азыр CSS'де турабыз. Биз CSS'ден чыгып кетиш үчүн 2 точка слэштен кийин биздин папкабыздын аты кандай эле? Fonts и ошондой эле эми бул времен WOF полный алабыз. И бул жерге WOF-ту таштайбыз. Времен WOF. Шрифтибиздин аты. Так, кайрадан эле src 2 точка URL. Так, точка 2 точка слэш. Кайра эле fonts слэш. И эми бул WOF 2-дан алабыз. Бул WOF 2 дегени бардык браузерде окуйт. Так, WOF 2. Так, WOF 2. Так, эми биз эмнесин унуттук? Так, URL. Так, биз форматын унутпуз, форматна WOF. И так, тагын жерге форматын жазып коебуз, формат WOF 2
WOV2. Мынандай WOV2-ның көбүңүздөр эле көрсөңүздөр керек, ошол шрифттин аталышы времен WOV2. Бул уже бардык браузерге окуйт. Так, алдык. Эми биз бул жерге времени так, biz body'nin ордуна, biz monserrat'ın ордуна bunu жазып көрөбүз. Времен. Так. Времен. Сохранить этебиз. Сохранить эттик. Эми текшерип көрөбүз браузерибизди. Так. Вот, салам дүйнө. Бул жактары уже автомат түрдө времен ондой шрифтке өзгөрүлдү. Баарыбыз уже көрүп десек там болот. Ошол бул жагын размерлерин оңдосок болот. Толтурган нерселер. Биз бүгүн көп негизги сабагыбыз только фонт боюнча болчу. Кантип Google'дан каалаган шрифтибизди алып, каалашыбызча ар бир кааласак могул жерде турат. Ар бир могунун өзүнө ушундай өзгөчө бир шрифттерди коюп чыксаңар болот. Эми биздин мындай жатканда болгону мен түшүндүрүп бердим. Бул салам дүйнө уже бул дагы башка бир шрифтте турат. Так, ошол кийинки сабактардан буюрса аракет кылабыз. Дизайнга өтүп башташыбыз керек. Себеби дизайнда биз уже сайт макетин жасап, ошондой коддорду жазып, сайтыбызды иштетишибиз керек.